أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Аллах эч бир сыйынууга татыктуу Кудай жок, өзү гана бар. Ал түбөлүк тирүү, ар нерсени башкарып туруучу. Аны үргүлөө да, уйку да кармабайт. Асмандардагы жана жердегинин баары аныкы. Анын алдында, анын уруксаты болмоюнча эч кимге шапаат колдоочулук кыла албайт. Ал алардын баардык макулуктардын келечегиндеги жана өтмүшүндөгү нерселерди билет. Ал эми алар калайык калктар болсо, анын илиминен ал өзү каалагандан башка эч нерсени билишпейт. Анын курсиси асмандар жана жерден да кенен. Ал экөөнү, асмандар менен жерди сактап туруу аны такыр чарчатпайт. Жана ал эң жогорку жана эң улук. Аллахтын элчиси айткандай, бул Курандагы эң улуу аят. Себеби маанисине таухид күбөлүгүн жана Аллахтын чексиз сыпаттарын камтыйт. Аллах гана кудайлык сыпаттарына ээлик кылып, өзү гана ибадатка татыктуу болгон соң, башка нерселерди кудай тутуу адилетсиздик болуп саналат жана кыпындайда пайда алып келбейт. Аль-Хай тирүү. Бул Аллахтын керемет аттарынын бири. Аллах Таала угуу, көрүү, кудурет, эрк жана башка ушул сыяктуу өзүнүн затына тиешелүү кемчиликсиз сыпаттарды бириктирет экенин айтат. Аль-Кайюм, ар нерсени башкарып туруучу. Бул дагы Аллахтын улуу ысымдарынан. Маанисинде ал кемчиликсиз иштерди жасайт экендигинен кабар берет. Ал беймуктаж падыша жана макулуктарда муктаждыгы жок. Тескерисинен аларды жаратып, тирүүлүгүн колдоп, аларды керектүүсү менен камсыз кылат. Аллахтын уктамак тургай үргүлөп да кетпегендиги анын айыбы жок тирүүлүгү менен беймуктаждыгынан кабар берет. Алдан тайып, алсырап чарчагандык бул макулуктардын сыпаттары. Андай сыпат кудуреттин ээси Аллахка жат көрүнүш. Жер асмандын үстүнөн башкаруу бийлиги Аллахка таандык экенин айтат. Баардык макулуктар Аллахтын пенделеринен жана бири да бул көз карандылыктан кутула албайт. Аллах Таала Мариям сүрөсүнүн 93 аятында айткандай, асмандарда жана жердегинин баары Рахманга кул пенде болуп келишти. Аллах өз пенделерине ээлик кылып, бийлик менен кудурет, ошондой эле падыша менен башкаруучуга ылайык сыпаттар бүт ага таандык. Эч ким ал уруксаат бермейин, анын астында шапаат кыла албагандыгы, анын бийлиги кемчиликсиз экендигинен кабар берет. Кадырлуу макулуктардын жана шапаатчылардын баарысы ага пенде болгондуктан ал уруксаат кылмайын эч бири башкасына колдоочулук көрсөтө албайт. Аллах Таала айтат: баардык шапаат Аллахка таандык. Асмандар менен жердин падышалыгы да аныкы. Кийин баардыгыңар өзүнө кайтарыласыңар. Зумар сүрөсү 44 аят. Аллах кимден ыраазы болсо, бир гана ошолор үчүн өтүнүч менен кайрылганга уруксаат берет. Ал эми ыраазычылыгына бир гана жалгыз Кудайга сыйынып, анын пайгамбарларынын жолун улагандар татыйт экени белгилүү. Эгер инсанда мындай сыпаттар жок болсо, шапааттан да үлүшү жок. Андан кийин Аллах өзүнүн чеги жок, баарын камтыган илми жөнүндө баяндады. Ушул себептүү кандай узак убакыт болбосун, макулуктардын келечеги жана өтмүшү ага белгилүү. Аллахтан эч нерсени жашырууга мүмкүн эмес. Жада калса, көздүн көмүскөдө көргөнү менен жүрөктүн купуя катканы да ага ар дайым белгилүү болуп турат. Ал эми макулуктар Кудай Тааланын илим чоргосунан
Ал өзү уруксаат берген өлчөмдү гана ала алышат. Мисалы, ал бизге диний шариятты үйрөттү жана ааламдагы мыйзамдашылган сырларды ачты. Бирок ушунун баарысы улуу жаратуучунун илим деңизинде көрүнбөй калчу кыпындай күкүнгө тете. Ошондуктан Аллахты эң жакшы тааныган периштелер менен пайгамбарлар мындай дешчү: О Рабби, сен баардык кемчиликтен аруу тазасың. Бизде илим жок, болгону өзүң үйрөткөн нерселерди гана билебиз, а сен болсо билүүчү, даанышмансың. Бакара сүрөсү 32-аят. Андан соң жер асманды каптачу анын аршы, курси далил болгон өзүнүн кудурети менен улуктугу тууралуу айтты. Ааламдагы тартип менен тирүүлүктү кубаттаган мыйзамдар аркылуу жер асманды жана анын тургундарын Аллах сактап турат. Анын кудурети кемчиликсиз, бийлиги чексиз, жоболору даанышмандыкка толгондугу үчүн бул иште ал такыр убара тартпайт жана оордугун сезбейт. Аль-Али, эң жогорку деген дагы анын ыйык аттарынын бири. Өз затында ал баардык макулуктан өйдө турат жана анын сыпаттары улуу, бийлигине ар жандык багыныңкы, бүт пенделер анын кол астында. Жана ошондой эле Аль-Азим, эң улук деген дагы кереметтүү ысымдарынан. Ал өзүнө улуулук, ардак, даңк, даңаза сыпаттарын бириктирет. Ушул себептүү ага карата жүрөктөрдө сүйүү күч алып, жан дүйнөдө ардактоо орун ээлейт. Чыныгы билимдүүлөр макулуктардын улуктугу, алар кандай кадыр барктуу болбосун, Аллахтын улуктугуна салыштырмалуу жокко эс экендигин жакшы билишет. Бул аят чын эле таңкаларлык маанилерди камтып, Куран аяттарынын эң улуусу деп аталганга толук татыктуу. Эгер адам мунун маанисине ой жүгүртүп, маңызын билип окуса, анда анын жүрөгүнө ишеним толуп, ыйманы курчуп, ушул себептүү шайтандын балесинен сактанат.